Ассалому алейкум, достор! Мына ушул өзүмдүн атымы сатууга коюп атам. Жанагы Жаныш балбандын чекиринин түз баласы, достор. Жашы боюнча буюрса 4 асый болот. Мына жазда эле келип калды. 3 жыл үйүрдө жүргөн, улагы дагы жакшы. Аттын бою 1,48 деп берген, арык болчу. Бою 1,2 чыгат. Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы, буту колу таза, шишек, жанагындай тебеленген жери жок. Акчасы жакын эле 200 000 сом. Анан алмашуу жолу дагы бар. Бир нарак бери жака тепкени бир машина алайын деп атам. Если че, варианттарын көрөбүз машинага. Туугандар, адамга өтө арзан бул. Мунун балдары деле өзү 100 000ден нары жүрөт. 3 жыл айгырда жүргөн. Айгыр сезонунда буюрса келип калды. Жакшы бейлерге коюп, кулун сатсаңыздар дагы болот. Ат өтө көчмө койгон. Анан беш бешке дагы үйрөтсө, өтө жакшы, чарчабайт. Ушундай ат. Буюрса, баардык далилдери бар, туугандар. Далилдеринен кошуп кетсем, бул Жаныш балбан өзүнүн күйөө баласынан мыкы палбанга берет жашында, тай мезгилинде. Ал мыкы палбандан өзүбүздүн Майда сууга барган, ошол жакта 3 жыл үйүрдө жүрүп, менин колума келген, туугандар. Ишеничтүү, баары жакшы. Байланыш номерлер 0773 16 39 33. Чаласыздар, сүйлөшөбүз, туугандар. Кыртан чекирдин баласы да? Ооба, Хаймасынын укасы экен да? Канча жаш болду азыр? 4. Жанагы кечээ күнү мен алгандан 1 жаш чоң экен да? Жакшы оюн болду, ыраазы болдум. Прям мощный экен, э.